Анан, туугандар, ошо малды сойгондо жети нерсесин жегенге болбойт. Ал кайсы нерсе? Биринчи, кан. Канды, мисалы, кээде сойгондо баягы эмеге, чарага куюп алып туруп, ошону быжыкылап жейт го, ошол негизи дурус эмес, бул шарият уруксат бербейт. Каны, өтү, андан кийин жыныстык мүчөсү, анан эркек болсо эки жумурткасы, эгерде анан табарсыгы, ургачы болсо жатыны, анан без. Ушу жети нерсени шарият уруксат бербейт. Анан, туугандар, ошол баягы койду сойгондо жети нерсесин жегенге болбойт дебедикпи? Ошолордун, мисалы, биз канын айттык, анан жыныстык мүчөсүн айттык, эки жумурткасын айттык, эгер ургачы болсо жатынын жегенге болбойт дедик. Ошону менен мына табарсыгы, табарсыгын жегенге болбойт. Анан кийин бизде мына өтүн жегенге болбойт, анан бездерин жегенге болбойт. Ошентип, бизде жети нерсесин жегенге шарият уруксат берди, туугандар. Анан бизде мына кээде шарият боюнча сурап калат да, куйкалап сойгон кандай болот деп. Мисалы, азыр бул бойнуга келдик, келсек, бул жерде уже муну куйкалап койгон экен. Негизи шарият боюнча куйкаласа болот, шарият уруксат берет. Мисалы, башты деле куйкалап жеп атпайбы. Бир гана нерсе, куйкалаганда ошо бир ичегилерин чыгарып туруп, баягы кичине тигип туруп, андан кийин куйкалаш керек да. Себеби ичегилер ичинде кала турган болсо, ысык урганда баягы денеге сиңип кетиши мүмкүн деп, макрух чөлүгү бар. Макрух дегени бул шариятта жактырылбаган деген.